GFC 2 эл аралык мелдеши. Бул таймашта 28 эр уруш чеберлери өнөр көрсөттү. Эки беттеште чемпиондук байге ойнотулуп, биринчи жолу кыздар 8 бурчтукка чыккан. Кыздардын беттеши мырзалардыкынан да мыкты болду. Барчынай Өзгөнбаева казак кызы Акбобек Эргалиевага каршы майданга чыгып, биринчи раунд эле муунту ыкмасына салып жеңиштирип кетти. Башкача ойлогон жокмун, күчтүү кыз деп эле билгем. Себеби ал чемпион Казакстана. Ошого карата биз даярдандык. Мен даярдаган агайларга ыраазычылыгымды билдирип кетем. Негизги беттеш катары сыналган 3 таймаштын экөөсүндө кыргыз спортчулары жеңишти камсыздады. Бахтияр Тойчубаев туркиялык Ибрагим Аладдиновду 2 мүнөткө жетпей нокаутка түшүрдү. Мен күткөндөй эле болду. Ойлогон эмесмин, нокаут болот деп. Мен сопернигим дагы күчтүү болгон. Бардык нерсе Алла Тааладан насип болду. Кийинки беттешти Тилек Машрапов орусиялык Кирилл Хамицкийди мөөнөтүнөн мурда жеңип алды. Ал эми Жаныбек Аматовго бул ирет ийгилик болбоду. Атаандашы Мирас Шантасов амалга салып, биринчи раунд эле оорутуу ыкмасы менен жеңишти алды. Көп жолку мелдештердин жеңүүчүсү Турсунбек Абылгазиев бул иретте чебер экенин көрсөттү. Бразилиялык Вилиан Сантос Сильва Турсунбектин колунда куурчак сыяктуу көрүнүп, чыда калса акыркы раундтарда каршылык көрсөтүүгө да алы келбеди. Чемпиондук кур Турсунбекте. Акыркы таймашта кыргыздын Кара рыцари менен казактын Спартагы бет келди. 5 раунддук беттештин башында казак мушкери үстөмдүк кылып, өзүнүн жакшы ыкмаларын көрсөтүп жаткан. Бирок Данияр калган бөлүктө ким экенин көрсөттү. 4-чү раундда акмалаган Артемду техникалык нокаутка түшүрүп, Данияр Бабакулов GFC лигасынын чемпиону болду. Ойлогонмун эртерээк. Физически күчтүү дегендей эле ошондой эле болуп чыкты. Күрөшү жакшы, стойкасы дагы эле жакшы, бирок стойкасы меникинен сал слабыйраак. Хороший ударник. Абдан мыкты мушкер, соккулары укмуш. Мен ойлогом, ал начар коргонот деп. Бирок Азамат мени таң калтырды. Колуму кокустатып алып, жакшы мушташа албай жеңишти тартырып жибердим. Мелдеште жалпысынан 14 кармаш өтүп, анын 11-инде кыргыз спортчулары жеңишти камсыздашты. Былтыр GFC лигасында атактуу мушкерлер Замир Сыргабаев менен Джефф Монсон катышып, Сыргабаев жеңишке жеткен эле. Гүлжан Турдубаева, Чыңгыз Токторбек уулу, ЛТР Бишкек.